Assalamu alaikum. Бұл сабағымызда сіздерменен біз бұл инструмент туралы, ошол кривейлер менен иштей турган инструмент туралы сүйлөшөбүз. Форманы сазды эткенде жардам бере турган инструмент. Мына кыска жол менен F10 менен чакырсак болот бул инструментти. Бирок бул өзүнчө эч кандай ишке жарабайт бул инструмент. Бир фигураны, бир линияны же болбосо фигураны чийип алгандан кийин гана бул инструмент менен иштесек болот. Келгиле биз үчүн жакшы тааныш болгондугу үчүн бир тик бурчтук чийип, тик бурчтуктун мисалында иштеп баштайлы. Бул биздин тик бурчтугубуз. Мунун ордун өзгөртсөк болот, кылсак болот, булар тууралуу сүйлөштүк. Эми биз бул фигураны тандаганыбызда тик бурчтуктун төрт бурчундагы кнопкалардын белгиленип калгандыгын жана могул линиянын бир аз штрих сызык сыяктуу көрүнүп калгандыгын байкасак болот кээ бир расстоянияларда. Эми бул чекиттен бир чекитти алып туруп тартканыбызда мынакей көрүп атасыңарбы, биздин тик бурчтугубузду мондай овальный бурч менен бир формага келтирип койду. То есть кээде бир кнопка жасап атканда же болбосо бир дизайнда үйдүн терезесин жасап атканда болушу мүмкүн. Ошондой өтө кескин бурч эмес, ошондой жумшагыраак бурч кылып жасашыбыз керек болсо, анда биз ошону колдонобуз. Мынакей. Мисалы үчүн бир кредитный карточканын дизайнын жасап атканда бизге бурч ошондой болуп көрүнөт экендигин көрсөтүш үчүн биз бул инструментти колдонобуз. Көрдүңөрбү? Точкабыз экиге айланды, экөөсү созулуп, мынакей мондай кылсак, эки жагы тоголок болгон бир фигура, бир кнопка пайда болду десек болот. Веб дизайнда кнопка катары колдонулса болот муну. Муну кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бир аз ошолор тууралуу сүйлөшөлүк. Мынакей бул жерде ушул ичкери кирген бөлүк тууралуу немелер турат. Биз буну чойгонубузда ошол значениялар өзгөрүп атат. Мынакей могул значениялар, ошолор көңүл буруп турсаңыздар, мынакей өзгөрткөн сайын ал өзгөрүп атат. Биз бул жакка өзүбүз каалагандай бурчтун радиусун берсек болот. Мисалы үчүн айтайлык, 13 эмес, 15 мм десек. Көрдүңүздөр, бардыгы 15 мм болду жана 15 мм радиус менен могул тоголоктун радиусу 15 мм болуп калды. Эми эгерде биз мунун бир бурчун же болбосо эки бурчун кылып туруп, калган эки бурчу бүтүн калуусун кааласак, мисалы үчүн кээ бир визиткалар ошондой, формасы башкача болгон визиткалар, анда биз могу ортодогу кулбун алып салабыз мында дагы. Андан кийин бул жагын, мисалы үчүн 0 мм, бул жагын 0 мм кылып койсок, сол ылдыйкы жагын, мынакей. Мондай кылып бир башкача произвольный фигура алсак болот. Келгиле азырынча мондай эле кылып коелук. 15. Бул немеси чогуу өзгөрүп кетип атат, кечиресиңер. Муну 30 дейлик, муну да 30 деп коелук. То есть бардыгы бирдей болсун. Дагы кандай өзгөчөлүктөр бар? Так. Мынакей. Бул жерде бул экинчисин кое турган болсок, мынакей. Бизге жанагы бир документтин ичинде рамка үчүн колдонсо боло турган мондай бир немени берип атат, фигураны берип атат. Муну дагы мисалы үчүн айтайлык, биз муну A4 барагыбыздын ичинде бир рамка катары колдонобуз десек, мондай нерсе жазсак болот да. Так, мондай төрт бурчтук чийдик. Келгиле муну алып салайлы, астындагыны. Төрт бурчтук чийдик. Мынакей четтерине чейин келтирип, бир рамка даярдайбыз азыр. Андан кийин болсо дагы бир төрт бурчтук чийбиз, ошондой эле төрт бурчтук ичинен. Мисалы үчүн бир аз кооздураак рамка кылып даярдайлы деп атам да. Андан кийин мисалы үчүн да, кийин муну дагы аккуратный кылып жасаганды үйрөнөбүз. Размерлерин коюп, неме кылып туруп жазсак болот. Мисалы үчүн муну
aytaylık 210'ga 297 desek nimenin baraktın çoğunluğu men birde bolat durab. Emi bundan minus 10 desek, bu jakda da minus 10 desek, bu 4 tarafından 5 mm'den kaldırılgan bir ramka payda boldu. Bunu dağı 297 minus 297 210 297 kıl bolaydı birinci. 210 297. Andan keyin buğa bolsa Major'dan birinci orduna keltirip alaylı hazır. Bunu da kıska jollar jasaganda öğrendiniz. Andan keyin bundan bolsa minus 20 deylik. Minus 20 deylik. Oşonda neke içine keldi. Büt barjağı birbirine okşoş boldu. Emi egerde biz bunu manday kılıp durup biraz içkeriye kirgizip koyu turgan bolsa ve neke manday kızıklı bir ramka payda kılsak bolat. Bunu boyup koysak da bolat. Misal için bunu aytaylık. Jaşıl tüske boyadık. Bunun içindegisin bolsa ak tüske boyup koysak bunaki onday bir ramka payda boldu. Eki önteň sırtkı sızıklarını alıp saldık. Oşonda mı? Onday bir ramka payda boldu. Aybay jönökü, aybay hiç kanday kıyınçılıksız ile jasalgan bir ramkany aytýatybız. Bunu biz ötken sabaklarımızdağı nerselermen jasaýbız desek, 4 burçluk jasaytlyk, yani moljaklarga togoluklar jasaytlyk, yani togolukdağı monday kılıp durup, anan bu okşogan nimeler menen jasap çygyşybız kerek bolup misal üçin. Monu alıp gelip durup bu jakka koýatlyk. İşimiz köp bolatly da çynny aýtkanda. Andan keyin mundaydan alıp gelip durup bunu bu jakka aýlandyratlyk. Oşunty durup tört taragyna koýup çygyşybız kerek bolýar. İşimiz köp bolatly. Andan köre oňoýrak jol menen jasap koýduk bu ramkany. Tak, daha başka neler kılsa bolat? Negizinden 4 burçlukdun üstünde işlep atkanda, 4 burçlukdun üstünde işlep atkanda, ki bul da var. Bul bolsa burçların monday 8 burçluk aylandyryp koýat dep aýtsak bolat, ki monday kılıp durup. Kerek bolganda keýbir uçurlarda bul da kerek bolat. Oşonda koldansa bolat. Bunda men köp dile koldanmaýym çynny aýtkanda, maga köwrek avalny nime menen ol ekөөsü köwrek işime kerek bolat. Tak munday versiýasy da bar. Muny bilip goýgan jakşy. Tak, andan keyin hazırınça başka nimeleri jok. Tik 4 burçluk menen işlep atkanda başka funksiyalary jok bu instrumenttin. Tak, belgile bularda öçürüp salaylı. Emin bolsa bir linýa menen işlegenini görýlik. Misal üçün biz bu jerge swobodny linýa çeýlik. Onday kılıp, andan keyin bu instrumentni alıp durup görýlik. Bir bu instrumentni alganymızda linýabızın içinde 3 çekit payda boldu. Bir kança çekit payda bolot. Toýus bu linýany payda kılgan çekitler bular. Linýany tüzüp atkan magaldagy koldanylgan alarga monday jol körsetken desek bolat. Sızıklar. Bulardan bolsa her birinden strelkalar çykyp durat. Bu jönököy nime kelgenizde alar körünbeyt. Bir gana o çekitleri körünüşü mümkün mü? Monday bolup. Birok buga kelgenizde bolsa çekitdi tandadyk, linýabız payda bolýar. Strelkabız payda bolýar. Endi muny özgörtүү menen linýabızdyň formasyny özgörtsek bolat. Gördiňizmi? Oşentip durup arkanday nimeler jazsa bolat. Misal üçin aýtaýlyk, monday bir figura jasaýbız desek, laylı. Andan keyin tak bir çekitdi alıp saluu üçin şol çekitdi belgilep iki jolu bassak al çekit jogolup ketет. Mineki. Men hazır jönököy bir nime jasagym keldi. Ordunu da jıldırsak bolat çekitlerden. Jönököy bir uzor jasaýbız. Bugünkü çeyin öýrengöndörübüz jana
ошол неменин жардамы менен мисалы үчүн мондай бир линия жасадык. Андан кийин мындан копировать дейlik. Андан кийин Ctrl V менен вставить кылайлы. Дагы бирөө турат азыр 2 эме турат. Бул экинчисин болсо 15 даража буруп коелу. Негизи аябай жакшы болуп окшошкон жок. Дагы бирде копировать кылайлы. Же болбосо вставить кылсак болот. Муну болсо 30 даражага бурайлы. Дагы бир жолу вставить. Муну 45 даражага бурайлы. Жана 15-15 кылып туруп кете берелик. Вставить 60. Дагы бирде 75. Андан кийин 90 десек, ошентип туруп бир айланган немени жазсак болот. Бир узор жазсак болот. Азыр жакшы аккуратный болгон жок, мынакей ортосуна мындай нелер чыгып калат. Так, ошондой нерселерди жазсак болот. Дагы башка эмне кылсак болот? Мисалы үчүн айтайлык, бир көп бурчтук менен иштеп аткан маалда, көп бурчтук. Андан кийин бул немени алып туруп, эгерде бир тарабынан бир өзгөртүү жасай турган болсок, бардык тарабынан ушундай өзгөрүү жасалат. Көрдүңүзбү? Көп бурчтукту жылдызга айландырды бул инструментибиз. Мисалы үчүн мындай кылып жылдыз кылып койсо болот. Эгерде ушундай жылдыз кылууну кааласаңыздар, мисалы үчүн 6 эмес 5 бурчтук кылып койсок, 5 бурчтуу жылдыз болуп калды. Ошого окшогон нерселерди колдонсок болот. Же болбосо бир түз линия болгондо кандай кылып иштейбиз бул фигура менен, аны дагы үйрөнөйлүк. Бизде бир линия бар. Линияны белгилеп туруп, эгерде бул инструментти ала турган болсок, анда биз бул линия тууралуу жөн гана ордун жылдырганга гана жарай алат. Анткени бул кривый эмес, бул бир линия. Азырынча. Эгерде биз муну кривыйга айландырабыз десек, бош жеринен мышканын оң тарабын басып, анан преобразовать в кривую десек, эми мондай ийилчек немеге айланды. Эми мына мындай кылсак, көрдүңүзбү? Бир форма чыгарсак болот. Көрдүңүзбү? Мисалы үчүн ошол эле нерсени бул жакта жасап көрөйлүк. Мисалы үчүн муну тандадык. Бул жакка келдик. Преобразовать в кривую дедик. Мисалы үчүн мындай кылсак, бир кызыктуу бир дизайн жасасак болот, мындай кылып. Эгерде бүт бардык бир тарабын жасаган нерсебиз бүт баарына иштей бергендиги үчүн, ошондой бир фигура пайда болду. Буга окшогон аябай көп сонун нерселер жасаса болот. Мисалы үчүн мен муну азыр эми бир неме болуш үчүн, кызыктуу болуш үчүн силерге көрсөтүп берейин деп атам. Биздин желегибиздеги күндүн сүрөтүн эгер чийебиз десек, аябай оңой чийсек болот. Бул негизинен кыйынга окшоп сезилиши мүмкүн, бирок мисалы үчүн бир 40 бурчтук чийишибиз керек, контролду басып алып чие турган болсок, эни менен бою бирдей чыгат, то есть пропорционалдуу чоңоюш керек болчу. Так, муну алып салып турайлы азырынча. Даже кала берсе да болот. Мына 40 бурчтуу деп коебуз. Азыр тоголокко окшоп турат, бирок бул негизинен 40 бурчтуу. Мынакей. Жана размерлери эни менен бою бирдей, топ-тоголок болгондой турат. Эми биз бул фигураны алдык, то есть инструментти. Муну мындай кылып туруп ичкериге тарта турган болсок, мынакей 40 бурчтуу жылдыз болуп калды. Туурабы? Муну эсептегиси келгендер эсептеп чыкса болот, бирок мен ишенем 40 болду. Андан кийин могул жагына бир жолу басып туруп преобразовать в кривую дедик.
Bunday kılsak, ondan keyin bu tarafındağı преобразовать в кривую dep turup, bunday kıla turgan bolsak, daha biraz bunday qozduk berişimiz mümkün. Bunday uzunroq kılıp, oşentip turup, bizdin jelegibizde bolgan kündün formasını oşentip jasasak bolat. Tak, sara tüsde bolsun. Sırtındağı obvodka bolsa jok bolsun. Mındaki mojerden jok, tüs jok degen jerge basatam oң tarabını mışkan. Mındaki mınday kılıp turup jasasak bolat. Bunu Respublika degen partiyanın logotipinde de görgen bolçun. Uşunday nerseni. То есть, eger de uşunday nerse jasaş gerek bolsa, bunu jasasak bolat. Respublika, Kırgızstan degen partiya ekin keçiresiňer. Kırgızstan degen partiyada uşunday bolçu. Jasasak bolat. Bu okşoğun dağı jakşı kreativ önerisiler sizler de çıgarsaňar bolat. Karap görgülö, jasap görgülö, eger de jakşı nerseler çıgara algan bolsaňyzlar, bölüşgülö, köröýlük, talkolaylı. Dağı köp jol işleýiz bu figura menen buyursa, şunda dağı detaldy öýrenip alabız dep oýlaýym. Hazırınça salamatda kalgılar. Görüşgünçe.